Лесное айылынын тургуну Макмал Жакшыбаеванын 4 небереси Манас айылындагы Атбашы мектеби лицейинде билим алат. Бишкек аэропорт Манас трассасында орун алган жол кырсыгында анын 2 небереси жабыркаган. Кызымдыкынан бир неберем реанимацияда жатып, азыр жаңы которулду. Оолумдукунан бир неберем анын тиги буту аркасы трещина болуп жамап жаңы эле жакшы болуп ал отделенияга которулду. Суук болот, ысык болот, жамгыр болот. Ошондой убактарда барыш келиш балдарга аябай кыйын болот. Жол кырсыгына кабылган унаанын ордуна жеке демерчилер 2019 жылы өндүрүштөн чыккан автобус беле кылды. Айыл тургундары муну менен балдардын окуусунун үзгүлтүксүз уланышына шарт түзүлдү деп кубанышты. Анткени үй бүлөнүн көбүнүн эле өздөрү балдарын мектепке жеткирип, кайра алып кетүүгө мүмкүнчүлүгү жок. Компаниянын автобусунан бирди ушу айылга, айыл өкмөткө бирди подарка кылалы деп чечтик. Себеби баягы авария болду, интернетке чыкты, балдарыбыз тырпырап жерде жатып калды. Анан эми балдар окуудан аксабасын деп бир подарка, бир автобус подарка этип атабыз. Бул жерде эч кандай саясат жок. Мен эне катары, жеке ишкер катары эле подарка этип атам. Бурдагы биздин автобустарыбыз баардыгы эскирген. Бир күн бир баллону жок, бир күн аккумулятору жок. Өтө кыйынчылык менен болуп атат эле. Көп жерлерге кайрылдык. Мектеп маселеси боюнча чечилбей келген. Эми Кудай буйруса баардык жогорку кызматтагылар дагы мына акимибиз да келип жанагы берешен токтобүбү кызыбыз дагы пикир кылып атат. Кудай буйруса жакын күндөрдө келечекте ушул мектеп куруп калса жакшы болот эле. Анткени 7 километрден ушул машина менен ташып келип ушул кырсыкка учурап калдык. Атбашы мектеп лицейинде Лесное айылынан тышкары Кот Учкун айылдарынын жана 16 дачанын балдары билим алат. Окуучулардын жалпы саны 3,5 миңден ашат. Ал эми билим уясы болгону 920 окуучуга ылайыкталган. Канча жылдан бери эле бул айылдарга мектеп салып берүүгө каттарды жазып атканбыз. Мен ойлойм, азыр эми ошо проблемалар чечилип калат деп. Мектептин короосуна кошумча корпус 2019 жылы тургузула баштаган, бирок каражаттын жетишсиздигинен курулушу токтоп калган. Былтыркы күздөн бери мектеп токтоп турат, финансирование жок деп турат да. 500 орундук мектеп ал деле проблеманы чечпейт деп ойлойбуз. Бизге могу Кут жака, Кут айылынан өз эле Кут айылынан өзүнүн эле 400 окуучу келип окушат. 256 окуучу Лесноодон келип окуйт. Эске салсак, 20 апрелде Бишкектен Манас аэропортун көздөй бараткан жолдо автобус менен кичи автобус кагылышкан. Анда Лесное айылынан Манас айылындагы мектепке бара жаткан 2-чи, 3-чү, 4-чү класстын окуучулары болгон. Кырсыктан кийин ооруканага жалпы 27 бала жеткирилген. Жандандыруу бөлүмүнө түшкөн 4 окуучунун 3-ү палатага которулган. Учурда бир бала жана кичи автобустун айдоочусунун абалы туруктуу оор боюнча калууда. Кырсыкка байланыштуу жол жана транспорт каражатын колдонуунун эрежесин бузуу беренеси менен кылмыш иши козголуп, иликтөө жүрүп жатат. Бактыгүл Султанбек кызы Рыскелдик Окулбеков, Алатоо 24.